равно правее всех граждан, без различия национальности, вероисповедания, социального положения и пола, мирного сосуществования со всеми иностранными государствами и соседними народами, уважение суверенитета и территориальной целостности стран. АДР вошла в историю как эпоха, обогащающаяся новым культурным, социально-экономическими изменениями, признание Азербайджана мировым сообществом, защиты национальной территориальной целостности, национального государственного правления. АДС по своему политическому строю, по демократическому государственному устройству, а также по постановленным перед собой целям и задачам, не оставала от традиционных демократических государств Европы. Здесь уместно особо отметить закон о наделении женщин избирательным правом, принятый 16 ноября 1918 года парламентом, который предоставляет женщинам право избирать и быть избранными. Дмитрий Бачаев, альбетте, көптеген ийгилүүлөр жетиштиктерди жаратып, саясий реформаларды өткөрүүдө, ошондой эле өзүнүн социалдык, экономикалык жана инфраструктуралык өнүгүүсүндө абдан ийгилүүлөрдү көрсөтүүдө. Ошол менен бирге Азербайжан Республикасы бүгүнкү күндө дүйнөлүк аренада чоң урматка ээ болууда. Жалпы тарап гана эмес, маданий, кара салттар, деке корпусунда болгон чоң жакындыктар камтыган Кыргызстан менен Азербайжан корпусундагы эки тараптуу мамилелерди өзгөчө белгилеп кетким келет. Өз ара урматтуу жана ишенимге негизделген урматташуунун жылдарында биз эки тараптуу мамилелердин качыркы бүтүн моделин түзүүгө жетиштик. Тил аралык жана регионалдык уюмдардын алдарында бири бирибизди колдоп, анын ичинде Кыргызстан уюмунда Европадагы кызматташтык жана коопсуздук уюмунун алдарында көз карандысыз мамлекеттер шектештигинде ислам кызматташуу уюмунда анда бирде түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташуу кеңешинин алдарында биз ишенимдүү өнүктүрүштүбүз. Кыргызстан Азербайжандын кызматташуунун башкы шерики катары эсептеп, эки тараптуу мамилелерге чоң маани берип, Азербайжан тарабын ишенип кетким келет. Биздин эки тараптуу мамилелерди мындан да жогору деңгээлге чыгарууга биз үмүттөнөбүз жана алдын кылабыз. Учурдан пайдаланып сиздерге берген досолук жана ийгиликтерди каалайм жана кыргыз Азербайжан мамилелерин ийгиликтүү өнүгө беришине тилектешем. Bugün Azerbaycan'ın Milli Günü. Hepimiz burada Azerbaycan bu Milli Günü'nde onlarla birlikte olmak için geldik. Gördüğünüz ve duyacağınız üzere çok güzel danslar ve gösteriler de var. İnşallah onların gösterilerini de bölmeyiz bu arada. Azerbaycan'la Türkiye biliyorsunuz bir millet iki devlet dediğimiz bir yapımız var. Bizim için etle tırnak gibi Azerbaycan. O yüzden bugünü kutlamak için buradayız. Çok teşekkürler.